Olduğunuşlar da ezen kamera. Байке чүнөт там бирок менске мына карасаңыз мына полный документ бар. Менске чүнөт бар, ар кимдан мен сатып туруш керек жаныбызга. Байке чүнөт там. Мыйзам. Мыйзам там. Мыйзам алабыз, башы туруш керек. Мақұл? Хорошо? Байке эгер батсаңыз, чисто человеческий фактор баралы, андан кийин чүнөйүн. Мен байке биринчиден матрика жетпейт. Соңку айларда Борбор калаанын трассаларында мотоциклдердин саны кескин өстү. Мото айдоочуларынын кээ бири мыйзамдуу түрдө каттоодон өтсө, дагы башкасы рульду тиешелүү документтери жок башкарууда. Натыйжада жол эрежеси сакталбай ар кандай кырсык келип чыгууда. Мындай көрүнүш трассадагы мото айдоочусуна эле эмес, унаа айдоочуларынын да коопсуздугуна коркунуч жаратат. Учурда жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө максатында атайын рейд жүргүзүлдү. Азыркы учурда Бишкек шаарында Бишкек шаардык милициянын кайгылуу кызматы башкармалыгы тарабынан күчөтүлгөн тартипте рейдтик иш-чаралар жүргүзүп жатат. Бул рейдтин жүргүзүү максаты жолдогу жол кырсыктардын алдын алуу жана жолдогу айдоочулар арасында маданияттуулукту жогорулатуу максатында болуп жатат. Өзүңүздөр күбө болгондо азыр бүгүнкү күндө көптөгөн мототранспорттор, мотоциклдер кирип атат. Арасында ошол мото скутер айдаган айдоочулар көпчүлүктө коопсуздук эрежелерин бузбай башка унаалар менен жол талашып жүргөн учурлар дагы эске алынып атат жана айдоочулук баягы унааны башкаруудагы каттоо күбөлүктөрү жана тийиштүү айдоочулук күбөлүктөрүнүн категориялары жоктугу дагы себеп болуп атат. Рейдтин жүрүшүндө мотоциклдердин документтери, техникалык мүнөздөмөлөрү, анын ичинде кыймылдаткычтардын көлөмдөрү текшерилди. Бул чаралар жол эрежесин бузууну аныктоо жана мотоциклдер катышкан кырсыктардын алдын алуу үчүн кабыл алынган. Автоматический категориялашка АБН. Пин-кодда. Азыркы учурда мына коюлуп аткан мототранспорттор скутерлердин кээ бирдигинин багы өзүнүн документтери жок. Бул бизде жол эреже мыйзамында көрсөтүлгөндөй ошолду башкарган адамдын уруксат багы айдоочулук күбөлүгү жана А жана А1 деген категория менен башкарыш керек. Рейдтик иш-чаранын алкагында инспектордун талабы менен жол кыймылын токтоткон айдоочулар да жок эмес. Можете открыть ВИН-код? Сверим? Как делать находится? Я даже не знаю. Белгилей кетсек, рейд башталгандан бери 3000ден ашуун мотоцикл жана велосипедтер айып короого киргизилген. Эреже бузган айдоочулар кармалып 15000 сом айып салынды. Бул чаралар мыйзам бузууларды аныктоо жана мотоциклдер катышкан кырсыктардын алдын алуу үчүн кабыл алынган. Рейд жолдордогу жалпы абалды жакшыртуу жана айдоочулардын жоопкерчилигин жогорулатуу максатын көздөйт. Гүлзада Нажмиддинова, Данияр Телебалдыев, УТРК, Чүй.